Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү чогулуштун катышуучулары! Бүгүнкү маселе: азыркы бийлик эч кандай жакшы, көзгө басарлык иш кылбай атат, иштебей атат деген эл арасында түшүнүк бар. Ушул иштерди түшүндүрүү иштери боюнча атайын бүгүн, туугандар, чогулуш куруп атабыз. Мен бир нерсе айтып коеюн дегем. Мурунку төрт бийликке караганда азыркы бийликте абдан жылыштар көп. Мисалы үчүн, сиздер мурда бийликке кызмат кылсаңыздар, азыр тескерисинче, бийлик эл үчүн кызмат кылып калды. Анан бир нерсе айтайын дедим эле. Могу шаардын кире беришине бир жакшы реклама илдирдим эле: «Адам болуш аста аста, акмак болуш бир баста», — деп. Аны кимиңер түнү менен барып өзгөртүп койгонсуңар? «Коррупционер кармалат аста аста, качып кетет бир баста», — деп. Эми, агайын туугандар, эми аны колуңар менен кармалбагандан кийин, туугандар, аны айтыш өзү туура эмес. Көп экен, колго тийген алып келип камап атабыз, колго тийбегени качып кетип атат суу бойлоп. Эмне кылалы эми? Жеткени жетип калып атабыз. Бирок, туугандар, баардыгы эртеби кечпи баардыгы жооп берет, туугандар. Анан кандай болсо дагы, туугандар, эң жакшысы, азыркы бийлик элге ак кызмат кылып атат. Социалдык маселе болобу, материалдык маселе болобу, туугандар, любой маселене келгиле, маселени ордунда чечебиз. Мурункудай көргөн ишти кылбайсыздар. Ассалому алейкум. Садака болайын, кандай? Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Айнан, эй, мен бир ушак уктум да. Эмне деген? Бийлик эл үчүн иштеп атат деди эле. Ооба, бийлик элге кызмат кылып атат. Кызмат кылып атасыңар. Ооба. Кызмат кылып атасыңар. Кызмат кылганы келдик. Жакшы экен. Ой, кокуй десе чыгып кетпедиби мынау? Көлөчүм бул жерде турабы? Турат. Жакшы экен. Ошону кызмат кылып дегендей, кичине жардам берип коесуңбу? А, кийгенге? И ушуну кийип кой, буттан чыгып кетти да, таңгыр ая. Мейли, эми кызмат кылып аткан экен, ая. Сиздер ушу бир нерсени укпаңыздар да, сразу эле келип текшерип каласыздар да. Жакшы. Жакшы экен, жакшы. Кызмат кылып атыппызбы? Кылып атыпсыңар. А, жакшы. Мен ишендим. Эмне маселе боюнча келдиңиз, аксакал, айтыңыз. Эми эмне кылайын эми, маселе эмне, маселе деле жок. Пенсияны көбөйтүп атасыңар, жакшы. Убагында берип атасыңар. Алып атасызбы? Эми сәл ушу азыраак болуп атат да, жетпей атат да. Эми, аксакал, Ушул маселени бара бара оңолот баардыгычы. Мындай бир күндө эле кыла калбайбыз дегендей. Эми, Мунуну алыңыз дагы, апам экөөңүздөр чай ичип коюңуздар. Ой, мунуң эмне? Доллар, доллар эле. Доллар? Ооба. Доллар дегениң ушулбу? Ооба, аксакал. Бул пенсия. Канча аласыз пенсия? 3,5 миң. Анда как раз 2 айлык пенсияңыз да. Канча? 2 айлык пенсияңыз. 2 айлык? Э. Оссада кылайын десе, барбай калып, садака кылып кетейин десе, ушундай чоңдор көп болсо. Айтыңыз, иштеп аттыр, өз Ой. көзүм менен көрдүм деңиз. Эй, өз көзүм менен. Эй, мен азыр барып эле кошуналарга жаям. Ооба. Эй, биякта мен уксам бүттү, калганы бүт уккан ошол да. Эй, Ооба. ким айтат ушул эмени? Эй, бул бийликти иштебей атат деп ким айтат, туурабы? Эй, дагы 2 айдан келейин, э. 2 айдан кийин келиңиз. 2 айга жетет экен да бул, а. Мындай кылыңызчы, мына, аксакал, мына алыңыз, мунуну алыңыз, кошо бир жолу кенен кесип Ой, садака алайын десе, эй, ким айтат иштебей атат деп? Иштеп атат да бийлик, эй. Айланайын, эй. Эй, мен мунучу үйгө, эй, мен айылдын өзүм жаям, айылга барыпчы, мен өзүм жаям, садака алайын. Алыңызчы. Ой, кагылайын, кудай, эй, ой, эй, айналайын, эй, мен азыр келипчи, өзүм айтып, өзүм эметип. Дагы бирди берип коеюн десе. Ушундай, туугандар, эми баардык нерсени бир күндө кыла албайбыз, бирок колдон келишинче аракет кылып атабыз, эл үчүн кызмат кылып атабыз дегендей. Кишиби эмне болуп атат? Э, братан, мына кармап койчу, кийип алайын. А, кие албай аткан турбайбы. Кел, кел, эй, ылдый, эй, а, ылдыйраак, аксакал, эй, байке, ана. Ук, энеңди урайын, кийип ала тургансып качат. Каяка, чогулушка келе атасызбы? Салам алейкум. Алейкум. Ушул жерде болуп атабы чогулуш? Ооба. Кечикпедимби? Деме, бийлик келет экен деди эле, каяка кетишти? Мен. А, кетсе. Бийликтин өкүлү. А, сизби, брат? Ооба. Кел, бирөө койчу, брат, кел. Эй, эй, жүр, ал эмне деген? Бийлик көрсөң эле өпкөлөй бересиң. Эми телевизордон көрөбүз, живой көрсөм, өөп күтүп алайын дегем да. Эмне маселе боюнча келдиңиз, айтыңыз, аксакал. Эмне маселе боюнча чечип атасыңар өзү? Бийлик элге кызмат кылып атат. Кандай маселе болсо дагы, социалдыкпы, материалдыкпы маселе, эмне маселе боюнча келдиңиз? Бийлик элге кызмат кылып атат. Элге кызмат кылбай атасыңар, эй. Эмнеге? Элге кызмат кылсаңар, барат элеңер да үйгө. Үйдө толтура кызмат. Бийлик келет экен десе эле даярданып отурабыз. Айылдын ортосуна келесиңер да, чогулушуңарды өткөрүп, туурабы, аксакал, туурабы деп коюп эле кетесиңер, биз калып кетебиз нар жакта, эй. Эми баарыңардын жетишпейбиз го да, баарыңарга кирип чыкканга эми эле. Эй, баарына жетишпесең деле, брат, жок дегенде меникине барып койсоң болбойбу? Ой, эмне маселе, айтыңызчы. Эй, айтыңыз. Менде деген маселе толтура. Мына, менде сегиз кызым бар, сегиз, брат. Сегиз кызым бар. Ооба. Ого, бактылуу турбайсың. Бактылуу. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Кудайдын Эмне маселе? сүйсүн. Я. Эркек балалы болбой атам, брат. Эркек балалуу болбой атам. Эркек балалы болбой атам, брат. Эми болот да, эми тогузунчусу мүмкүн эркектир, аракет кыла бер да. Билбейм, ушуга бийлик күнөөлүү дешти го. Аялыңыз кыз төрөгөнгө бийлик күнөөлүү экен. Силер күнөөлүүсүңөр да, анан ким күнөөлүү? Эмнеге? Эмнеге деп тим эле мурдум балта кеспейт, эй. Силер эле күнөөлүүсүңөр. Мына, кыш келди дегенде эле шарт эле көмүрдү кымбаттатасыңар да, светти өчүрүп таштайсыңар. Биз эркектерге суук өтүп, аялдарыбыз четинен кыз төрөп атат. Жада калса жаныбарлардан бери бүт эле кыз тууп атат. Бүт ургачы. Чечебиз, чечебиз. Чечилеби? Чечилет, чечсе чечилет, болобу? Жүрүң, чечилет. брат, азыр барып эле чечип берип коюңчу, жүрүң, как раз үйдө келиниңиз отурат, чечип берип коюң. Уят эмеспи, кантип чечем, апай? Ой, келаткан могу суукта көмүрдү кымбаттатпай, светти өчүрбөй чечебиз деген маселени. Жок, ошону мен айтсам ишенбейт да, сен жетпей эле кайтып келдиң чогулуштан деп. Өзүңүз барып эле. Барам, барам, чогулуштан кийин келет деп кой, барам. Барасызбы? Барам, барам. Точно барасың? Барам үйүңө, ооба. Барып, барбай калсаңызчы? Барам, мен сөзсүз тием. Точно барасыз, а? Точно барам. Бир ургач тоогум бар, ошону кууруп берем мен. Барма, брат, мен даярдап кармап турам ошону. Макул, барам, барам. Болуптур, мейли, барың, брат. Болуптур. Ушундай эми, колдон келишинче иштеп атабыз, туугандар. Маселе деген көп, бир маселе бир эле моментте баары чечилбейт. Ассалам алейкум. Алейкум. Чогулуш ушул жерде. Ооба. Кечикпедимби? Эмне кылат эле? Жок, негизи кечикпей эле келдимби? Ооба, болот. Вовремя келген турбайм как раз, а? Эмнеге? Мен ушул айылда аябай элдерге кызмат кылган баламын да. Элди эле ойлой берем да, как раз биздин программабыз бир экен. Анан мына мектеп менен больницага эки камаздан төрт камаз көмүр келди эле кышка жакын. Ошону айылдагы жаштардын баары жогу Россияга кетип калып, түшүрүшкөнгө киши жок болуп атат да. Анан? Анан ошону түшүрүшүп койбойсузбу деп келип калдым да сизгечи. Шерик жок түшүрүшөйүн десемчи. Көмүрдү? Ооба, көмүрдү. Өзүңүздөр жөнөткөн көмүр да. Эми анан жумуштан кийин деле түшүрсөк болобу, анчалык болосу? Азыр түшүрүп, шашырла шашылыш экен. Эми рабочий кийим керек да, атайын мындай түшүрүш үчүн эми. Ойлоногон кудай, сиздердин рабочий кийимиңиздер ушул да. Мен сиздердин спортивка шым кийип алып жумушка барганыңыздарды көрө элекмин. Ошол да жумушка ушул боюнча барасыздар. Чогулуштан, э? Как раз мындай здоровый жигит экенсиз да. КамАЗдарды мындай эле кыйшайтып берсеңиз, мен кетмен менен тартып, тартып, тартып эле түшүрүп алайын мындайчы. Жүрүңүз эми. Барып тур эми. Элге кызмат кылган адам мына сизде болуш керек. Жүрүңүз, жүрүңүз, жүрүңүз. Жүрүңүз, жүрүңүз. Жүрүңүз, жүрүңүз. Эл турат эми. Жүрүңүз, жүрүңүз. Эл турат. Көмүр керек сиздерге. Бийлик кана? Эме, жанагы чын бекен? Эл бийлик эмес, бийлик элге кызмат кылыш керек деген. Каяка кетти? А? Каяка кетти? Көмүр түшүргөнү? Каяка? Мектепке? Мектепке көмүр түшүргөнү каяка кетти? Бийлик элге кызмат, ошо мына каяка кетти? Мына алдынан тосуп барбасам. Иштеп атабыз. Бир моментте баардыгын чече албайбыз, туугандар. Кетип калды азырчы, тигиндейден барып. Бар. Салам алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Бийликти көрбөдүңүзбү? Эмне кылайын дедик эле? Иә. Эмне кылайын дедик эле? Кудук каздырыш керек болуп атат. Көргөн жокмун. Көрбөдүңүзбү? Жок, көргөн жокмун. Азыр эле ушул жерде жүрөт деди эле го. Жок, мен бул жерде маршрутка күтүп турам жөн эле. Көрбөдүңүзбү? Жок. Каяка кетип калыптыр десеңиз, ай, эгерде бийликти кармап алсамчы, жаман кудук каздырайын дедим эле де. Анда тем более көргөн жокмун. Көрбөдүңүзбү? Жок. Каяка кетип калыптыр десеңиз, эй, мен азыр эле мына жерде турат деди эле да. Билем. Сиз окшойсуз бийлиге. Эмнеге? Жана көмүр түшүргөнү кетти деди эле. Анан мына жерлериңиз кара кара көө болуп турат. Ал көп эмес. Ал өзүмдүн калым. А, калыңызбы? Бала кезимден бар бул, апай. Бирок жаман окшош экенсиз бийликке. Эми бийлик бийликке окшош болот, апай, адам адамга окшош болот да. Ушунчалык да окшош болобу бирок? Бакта. Билип калдым, бийлик экенсиз, э? Ой, мына. Ой, мен болсо мен эле деп койбойм, апай. Кызыксың го эле. Адам көргөнсүң, мынча чыга алайсың кичине. Эмне болду эле? Билип калдым. Ой, мен эмес! Мен эмес! Сакарым бар, сакарым көтөрөсүң. Э? Эй! Эй, сотко берем мен сени. Мурункудай эле жакшы экен. Силер эле кызмат кылгылачы эле. Мен кетип калайынчы, да, бирөөсү келип калды деп. Ана.